Ассалому алейкум, ардактуу Ош Реклама YouTube каналынын көрүүчүлөрү, жалпы эле мекендештер, кандайсыздар? Ден соолук иштериңиздер жакшыбы? Бүгүн биз сиздерге Ош Рекламанын бул чыгарылышында ХБКдагы Визион курулуш компаниясы куруп жаткан көп кабаттуу элитный домдон сатыла турган эки бөлмөлүү батирди тартып, көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бермекчибиз. Анда назар салыңыздар. Азыр мен сиздерге өзүм толук маалымат бермекчимин. Бул 14 кабаттуу домду Визион курулуш компаниясы куруп жатат. А жанагы сатыла турган эки бөлмөлүү батир болсо 14 кабаттуу домдун 12 кабатында жайгашкан. Визион курулуш компаниясын билесиздер, өтө сапаттуу, жакшы домдорду курат. Шаарга көп эле жерлерге курган, эми ал жагын өзүңүздөр билесиздер. Сиздерге азыр мен дарегин толук түшүндүрө кетейин. Мына ушул кичинекей жолду көрүп атасыздарбы? Ушул көчө менен сол тарапка 50 метр өйдө тарапка карап баса турган болсоңуздар, ХБКнын Салиева көчөсүнө чыгып барасыздар. Ушул эле көчө менен оң тарапка, бул жака бир 70 метр ылдый жака оң тарапка баса турган болсоңуздар, ХБКдагы Барпы мектебинин алдына барасыздар. Тактап айтканда, ХБКдагы Барпы аталышындагы мектептин эле жанында жайгашкан. Так, дагы эмне маалымат? Эки бөлмөлүү квартира, жалпы аянты болсо 60 квадрат метр. Азыркы учурда бул жака ичкерки тарапка киргизбейт экен. Ошол себептен бир аз бул жактан, сырттан маалымат берип атабыз. Эми кийин үй ээсине чалып, ушул жерге келип, батирге кирип, көрүп, толук маалымат алып кетсеңиздер болот. Батир мына ушул жерде жайгашкан. Тактап айтканда, мына мен турган жакты жана ошондой эле Салиева көчөсүн карап калат, эки жакты карап калат. А балкону дагы бар экен. А балкону болсо бул жактан көрүп атасыздар, ступенька болуп турат. Салиева көчөсүн карап калат экен. Бул жакта дагы бир маалымат бере кетели. Бул домдун алды өтө кеңири, кенен болот экен, төрт тарабы тең тосулат экен. Ылдый жагында паркинг дагы болот экен. Ушуну дагы эске алыңыздар. Эми сиздерге кызыктырып аткан баасын айтайлы. Баасы болсо эки бөлмөлүү батир 60 квадрат метр болот. Ар бир квадрат метр болсо 550 доллардан. Бул жерде үй ээси срочно сатып атат экен, акча керек, бир иш баштаган элем, ошол ишиме акча керек болуп атат, ошол себептен арзан сатып атат экен. Бул жерде баардыгы эле 650 доллардан сатат экен ар бир квадрат метрин. А бул үй ээси болсо 550 доллардан сатып атат экен срочно. Эми өзүңүздөр акчаңыздар болсо алып, кийин бул дом бүткөндө 650 же болбосо 750 доллардан кылып сатып берсеңиздер дагы болот. Эми ал жагын өзүңүздөр түшүнөсүздөр. Так, дагы эмне маалымат? ХБКны билесиздер, өтө өнүккөн райондордун бири. Мектеби, садиги, бул жакта бүт баардык керектелүүчү университеттер, бүт баардыгы жакын эле жерде жайгашкан. Бул жакта болсо детский областной больница, бул жерде болсо Барпы мектеби, ылдый тарапка түшө турган болсоңуздар, Кудайберди запчасть базары, троллейбустун конечкасы, сквер, бүт баардыгы жакын эле жерде жайгашкан. Пешком эле барып келе бересиздер. Сдачасы болсо ушул жылдын октябрь айында болот экен. Мындайча айтканда, бир айдан кийин уже кадимкидей ключ берилет экен. Ушуну дагы эске алыңыздар. Дагы бир маалымат бере кетели. Бул жакта эми компания, өзүңүздөр билесиздер, эшиктерин, бронь эшиктерин коюп берет, айнек терезелерин дагы коюп, жакшылап сиздерге өткөрүп берет. Электромонтаждары дагы бүткөн. Эми ал жагын өзүңүздөр келип, үй ээси менен ушул батирге чыгып, толук маалымат аласыздар. Баарыңыздарга ийгилик, ушундай арзан баадагы батирди колдон чыгарбаңыздар. Эми бул батир азыр ПСО болуп турат, сиздерге плюс болот, себеп дегенде алып, чөнтөгүңүздөргө, табитиңиздерге жараша каалагандай кылып ремонт кылып аласыздар. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Баарыңыздарга ушундай жакшы үйлөр, жерлер насип эткен болсун. Сак саламатта калыңыздар. Көрүшкөнчө, жакшы туруңуздар.